Саламатсыңарбы, ардактуу окуучу достор? Силер менен мен Ош туунун мектеп лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Орозбекова Ырыскүл Орозбековна болмокчумун. Кыргыз тили сабагын баштайбыз. Бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы араб тилинен кабыл алынган сөздөр. Балдар, биз сабакка даярбызбы? Китебибизди, дептерибизди, ручкабызды алып, сабакка көңүл бурабыз жана жигердүү катышабыз, Мен силерге сабакты баштаардан мурда силердин көңүлүңөрдү бурдуруу максатында ой жүгүртүүңөрдү текшерип, силерге логикалык суроо берип көрөйүн. Анда көңүл бургула. Мейманканада 7 кабат бар. Биринчи кабатта 4 адам жашайт. Ар бир кийинки кабатта алдыңкысына караганда 2 адамга көп. Лифти эң көп чакырган кайсы кабаттын жашоочулары болот анда? Ойлонобуз, ойлонуп туура жоопту бергенге аракет жасайбыз, Жогорудагы суроонун жообун WhatsApp номери аркылуу жекече жоопторуңарды бере аласыңар. Анда жаңы теманы түшүндүрүп кетейин. Көңүл буруп, кулак салып турсаңар, балдар. Кыргыз тилинин лексикасында көптөгөн араб сөздөр учурайт. Алардын басымдуу бөлүгү төл сөзүбүздөй болуп, бекем сиңип кеткен. Анын себеби биринчиден араб тилинен алынган сөздөр мындан бир нече кылымдар илгери болуп, арадан көп убакыт өткөндүгүндө болсо. Экинчиден, ал сөздөрдүн көпчүлүгү тыбыштык өзгөрүүгө учурап, эне тилибиздин ички мыйзамына ылайыкташып кеткен. Араб тилинен кабыл алынган сөздөр көбүнчө дин, илим, саясат, дагы ушу сыяктуу түшүнүктөргө байланыштуу. Ушуларды эске алуу менен бирге араб тилинен кирген сөздөрдү төмөнкүдөй топторго бөлүп карасак болот. Биринчи, динге байланышкан сөздөр. Бул жерде намаз, имам, молдо, орозо, ай, сопу, дуба, сооп, тозок, кайып, ажал, ажы деген сөздөр араб тилинен кирген сөздөр деп айтат экенбиз. Илимге, сабаттуулукка, тарбия таалимге чакырган сөздөр. Алиппе, ариф, кат, китеп, адабият, мектеп, илим, тарбия, кагаз, калем, насаат, сабыр деген сөздөрдү балдар биз күнүмдүк турмушубузда колдонуп жүрсөк дагы, бул бизге бөтөн тилден кирген сөз экен деген маани бербеген болсок керек, Ошондой эле коомдук саясий түшүнүктөрдү билдирген сөздөр. Мамлекет, мекеме, саясат, укук, өкмөт, өкүм, арыз, медресе жана башка сөздөрдү киргизе алат экенбиз. Ошондой эле кесипти, кызматты билдирген сөздөр. Касап, табып, мугалим, дүкөнчү, аким, сыйкырчы, өкүл деген сөздөрдү кошо алат экенбиз. Ар түрдүү заттардын атын билдирген сөздөр. Имарат, айбан, мата, арак, атыр, мунара, саат, дүрбү, тумар, нур деген сөздөр дагы бизге араб тилинен өздөштүрүлүп келген экен. Абстрактуу түшүнүктөрдү атаган сөздөр. Бакыт, махабат, куса, дөөлөт, тагдыр, каада, кайрат, максат жана башка сөздөрдү биз колдонуп жүргөн эле сөздөр көрсө араб тилинен кирген турбайбы? Көрдүңөрбү? Араб тилинен кабыл алынган сөздөрдүн көпчүлүгүн төл сөздөрүбүздөн айырмалоо кыйын. Айрымдары гана келген сөз катары байкалбаса, көпчүлүгү кыргыз тилинин табиятына ылайыкталып, өзгөрүп кеткендиктен аларды келген сөз деп көрсөтүү кыйын. Ал сөздөрдү тыбыштык өзгөрүүгө учураган сөздөрдүн келип чыгышын, өнүгүшүн иликтегенде даана көрүнүп турат. Аларга байкоо жүргүзүү үчүн таблицага көңүл бурабыз. Балдар, таблицага көңүл бургулачы. Бул жерде бизге арабчасы жана кыргызчасын жазып коюптур. Арабча айтылышы, анан кыргызча өздөштүрүлгөнү дейт. Хаял деген арабча сөздү биз кыргызчага тыбыштык жактан бир аз өзгөртүү киргизип, өзүбүзгө ыңгайлаштырып, кыял деген сөздү алган экенбиз.
кыял деген сөз араб тилинен кирген сөз экен. Хазиз дейт. Хазиз деген өзүңөргө белгилүү болгон эле азиз деген сөздүн өздөштүрүлгөн сөз экен. Хурмат дейт. Бул урмат. Галым, алым, тахлим, таалим деген сөздөрдү көрсө биз тыбыштык жактан өзгөртүп өзүбүзгө ыңгайлаштырып алган экенбиз. Көрдүңөрбү балдар? Гунах дейт. Гунах деген араб тилиндеги сөздү биз күнөө деп өзүбүзгө ыңгайлаштырып өзгөрткөн экенбиз. Жана башка бул жагын дагы өзүңөр ой жүгүртүп карап анализдеп көрөсүңөр. Анда сабакты бышыктоо үчүн силерге төмөнкүдөй суроолорду берсем. Балдар, түшүндүңөрбү? Көрсөк күнүмдүк жашообузда колдонгон эле сөздөрүбүздүн дээрлик көпчүлүгү араб тилинен кирген сөздөр турбайбы? Анда бышыктоо үчүн суроолорго көңүл бурсаңар. Биздин күнүмдүк турмушта колдонгон эле сөздөрдүн бөтөн тилден киргенин билчү белеңер? Аларды төл сөзүбүздөн кантип айырмалайт экенбиз? Ал эми үчүнчү суроо. Кандай топторго ажыратып, бөлүп кароого болот экен балдар? Кийинки суроо. Силер буга чейин араб тилинен кирген сөздөр боюнча түшүнүүңөр бар беле? Кайсы сөздөрдү билчүсүңөр? Анда эмесе, көнүгүштеп көрөбүз. Жакшыдан үлгү ал, өзүңдүн да жакшы тарбияңды тартуула. Бул сүйлөмдө араб тилинен кирген сөздөрдү бөлүп көрсөтөбүз. Мен бөлүп көрсөтүп койгом. Үлгү жана тарбияңды деген сөздөрдү араб тилинен кабыл алынган сөз катары көрөбүз. Өлкөдөгү болуп жаткан кырдаал боюнча өкмөт башчы ар бирибизди сабырдуулукка чакырды. Бул жерде дагы мен бөлүп көрсөткөм. Өкмөт анан сабырдуу деген сөздөрдү. Жакшы ниет, жарым ырыс. Ниет анан ырыс деген сөз өзүңөргө белгилүү болгондой араб тилинен кирген сөз экен. Силерге тапшырма балдар. Китептеги 319 бетти ачабыз, 249 көнүгүүнү карайбыз. Аңгемени окуп чыгып, андагы араб тилинен кирген сөздөрдү дептериңерге көчүрүп жазып, түшүндүрмөсүн айтып бергиле деген тапшырма жүктөлдү. Балдар, чамдайбыз. Силер жогоруда берилген тапшырмаларды бул даректерге жибере аласыңар. Facebook Орозбекова Ырыскүл, WhatsApp номер, Instagram жана Одноклассники социалдык баракчаларына жекече кайрылып тапшырмаларды бере аласыңар балдар. Мына балдар, бүттү бүгүн сабагым. Ар бириңди кылдат карап баалаймын. Бул сабактан керектүүсүн билсеңер, кийинкиге ийгиликти каалаймын. Кийинки сабактардан кезиккенче саламатта болгула.